Кутмандуу күнүңүздөр менен, кечиңиздер менен, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Кайрадан жаңы сезон, жаңы программа, жаңы адамдар, жаңы жүздөр. Сиздер менен Халба Шоу жана Айпери Адамкулова. Баарыңыздарга салам айталы. Бул алдыңкы мүнөттөрдө, алдыңкы сааттарда биз сонун оюн ойнойбуз. Адаттагыдай сиздер күткөн мыкты коноктор бизге да келди жана мыкты оюн курабыз деген ойдобуз. Биздин студиябызга сонун жигиттер келип калды. Жигиттердин баардыгы өтө тамашакөй, баардыгы мындай позитив менен студиябызга кирип келишти, сонун болот го деген ойдомун. Анда дароо эле тааныштырайын. Биздин сол тарабыбызда отурган командадан баштай берели. Максат Надырбеков, алып баруучу, тамада, юморист жана баардык таланты бар. Максат, кандай келдиңиз? Басып. Жайбы же катуураакпы? Эртең менен турганда жай, а потом Адик машинасы жок, могу жерде элебиз деди, жөө келдик, жөө келдик. Жакшы эле, э? Да, вот жөө басабыз. Бирок сизге көбүрөөк жөө басыш керек экен, э? Аны билем. Адикке да айтып коелучу. Түшүнүктүү. Анда Максаттын жанында эле бизде Элмир Мирбеков келди. Элмир дагы тамада, алып баруучу, стендапер жана башка красавчик, э? Комик. Сиз кандай басып келдиңиз? Мен деле агайдын көлөкөсүндө басып келдим. Жок, мен мындай жай басып келатсам, такой тып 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 тып. Сизде кандай жаңылык бар? По пути жумуштарым бүтүрүп. Бизде жаңылык жакшы. Жаңылык жакшы. Сүйлөп алайын. Жаңы жыл 2020, буюрса, жакшы пландар бар. Рахмат чакырып койгоңуздарга. Кош келдиңиздер. Анда эмесе сиздердин командаңыздарды дароо эле биз билип алалы. Аталышы кандай? Аталыш кандай болосуз? Ау, э? Тамак таппай калган эме. Ебали деп коелу. Ебали, да. Ебали. Эбали командасы. Эбали. Анда Эбали командасына кол чабуулар. Рахмат, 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 рахмат. Биринчи командабыз менен таанышып алдык. Алардын маңдайында дагы бир команда бар. Алар дагы жөнөкөй жигиттер эмес, алып баруучулар, тамадалар. Адилет Темирбеков, кош келдиңиз, кол чабуулар. Азыр эле чабыш керек. Салмактуу чабыш керек, салмак. Адилет, телепрограммалар чыгып атабы? Акырындан болуп атат. Силердин аркаңар менен жүгүрүп, аракет кылып, юмористтердин артасынан чуркап, аракет кылып атабыз жай жайдан. Элге жага турган жакшы программалар дайындап атабыз, буюрса. Жакшы. Мына ушул Адилет менен биргеликте эле Майрамбек Турарбеков бизде конокто. Майрамбекке кол чаап коелу. Көбүрөөк, көбүрөөк. Майрамбек, сизде кандай жаңылык? Жаңылык жок, айтпайм. Дайындап атам деп. Жаңылык менен бөлүшкүңүз келеби же негизи эле максаттарыңызды, оюңузду башкаларга бөлүшпөйсүзбү? Жок, анчалык деле катпайм. Болгон болгондой, ачык айкын сурасаңыз, айтып берем. Жатам үйдө. Эртең ушундан бери де. Жатам. Негизи эмне иш кылып атасыз азыр? Азыр чакан бир телепроекттерди ойлонуштуруп, чогуу бир командабыз, ошо команда менен бирге балдар каяка барса, ошол жака барып коюп эле жүрөм мен деле. Түшүнүктүү. Анда эмесе сиздердин команданын атын билели. Эвентбек. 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 Эвентбек эмес, мындай кырк айылча эле да. Эвентбек. Эвентбек дегенде эле. Эвентбек, э? Бек Анда, э? эмес, э, бек эле. Эвентбек. Эвентбек командасына анда кол чабуулар. Бизде, урматтуу телекөрүүчүлөр, эки командабыз менен таанышып алдык жана аттарын билдик. Бизде Эвентбек командасы жана ошондой эле Эббали командасына кол чабуулар. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз мына ушул эки команда менен мыкты оюн курабыз. Мыкты оюнда сиздер уткан болсоңуздар, бизде приздер баары жөн кур кол кетирбейбиз, андыктан чамдаңыздар, э. Анда эмесе Биз ойлоп атабыз, эми бул жерде кыйналбайсыз деле болсо Ошондо керек, бир эки анткени экенбиз биз, э? Ооба, Азырынча айтпайбыз, бул сыр боюнча калсын. Анда эмесе биз биринчи оюнубузду баштадык. Бул тамга жегич деп аталат. Анда эмесе биз көрсөтүүбүздү улантабыз. Биздин оюнда тамга жегич рубрикасы. Ал эми азыр биз командалардан кимисинен баштайбыз, ошону тактап алалы. Кайсы командадан баштайлы? Улуулар, сулуулар баштайт. Эбали командасынан баштайбыз. Анда биздин оюндун шартын түшүндүрө кетели. Сиздерге бир мүнөт убакыт берилет. Мына ошол бир мүнөттүн ичинде бир канча суроо берилет. Суроого сиздер жооп берип жатып, жөн эле жооп бербейсиздер, д тамгасы менен баштап жооп бересиздер. Д тамгасынан. Баардыгын. Баарын. Бир мүнөт ичинде канча көп суроого жооп берсеңиздер, ошончолук упайга ээ болосуздар. Бияка бир мүнөт, мага Ким бир мүнөт, ойнойт? э? Агай ойносун. Максат Надырбеков ойнойт анда. Да, кет. Сиз жардам берип турсаңыз болот, таппай калсаңыз деле күлкүлүү кылып чыга берсеңиз болот. Анда эмесе даярсызбы? Ооба. 1 мүнөт убакыт кетти. Д тамгасынан баштайбыз. Ысыктан кантип сактануу керек? Дунам. Пилдерге эмнеге сандыкча керек? Дамандалар. 8-мартка эң жакшы белек? Дүл. Алар эмнелер? Дадаркалар. Дадаркалар. Тойдо эмне кылбоо керек? Дон койбош керек. Эң жакшынакай мырза ким? Дулан Дадип. Окшоштурабыз. Жайында адамдар канча литр суу ичет? 3 литр. Коркунучтуу жырткыч? Даскыр. Балдар кумда эмне кылышат? Дойнойт. Эң ылдам жүрүш? Кандай? Жылдамдык. Эң ылдам жүрүш? Дурко. Каздар эмне жейт? Дем. Жубайын кантип эркелетүү керек? Даным. Уктоонун алдында эмне жөнүндө ойлоносуз? Убакыт бүтүп Жумуш. калды, убакыт бүтүп калды. 12 суроого жооп бергенге жетишиптирсиз. Бирок баардыгы мындай андай сөздөр жок болчу негизи. А негизи ошо сөздү аракет кылып табып, анан Табып, окшош. Табыш керек. Таптым деген ошо жок. Жок, сиз, агай, баш тамгасы эле кылып коет. Дурлан Дасип, Дурлан Дасип деген жок. Дональд Бар да. Трамп деген сыяктуу, может. Жок, баары д менен деп өтүп. Жок, сиз түшүнүп алып кеттик. Макул, ушул боюнча калсын дейли. Анда эмесе кийинки команда сиздерге түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү. Сиздерден ким ойнойт? Адилет ойнойт, мен жардам берем. Адилет ойнойсуз, сиз жардам берип турсаңыз болот. Силерге С тамгасы берилет. С тамгасы. С күчтүү экен. Жок. Даярсыздарбы? Даярбыз. Анда эмесе убакыт кетти. Солдат каяка жиберилет? Самолетко. Башка эмне кийишет? Самса. Кыздарга кантип жагуу керек? Суйкайган болуш керек. Кайыктар каяка кетишет? Кайык. Селди көздөй. Жашооңузда эмне жетпей жатат? Сом. Аралга барып калсаңыз, өзүңүзгө эмне аласыз? Суу. Таракандар каякта жашайт? Сууда. Зыяндуу тамак аш? Сабиз. Кумурскалар эмне менен тамактанат? Суу менен. Картошкадан эмнелер жасалат? Суп. Айымдар эмне үчүн шиштака кийишет? Сулуу. Сулуу болуш үчүн. Сулуу болуш. Бөйрөктү кайдан сатып алса болот? Санкт Петербургтан. Сиздин жакшы көргөн жаман каарман? Жаман. Шайлообек. Горизонтто эмнелер көрүнөт? Суу. Башка алмаштырабыз. Сай-сайдагы Эмнеге ар нерсе. Убакыт бүтүп калыптыр, убакыт бүтүп калыптыр. Сиздерде 14 суроого жооп бергенге жетишиңиздер. Анда эмесе дароо эле ушул Кантип жерден кайра жыйынтык жооп беребиз? чыгаралы. Бизде Эвент Бек командасы азыр бир упайга ээ болушту. Кол чабуулар. Кет алып коюш керек. Биз кеттик, биз ойнобойбуз. Биз кычалап атабыз да. Тарыныкей жок. Кийинки оюнда аракет кылыңыздар. Анда эмесе кийинки оюнубуз бул «Алло, сен кайдасың» деп аталат. Кеттик. Көрсөтүүбүздү улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бизде «Алло, сен кайдасың» оюну башталды. Ал эми биздин оюнда болсо Эвент Бек командасы бар. Азыр болсо Адилет табат экен, Майрамбек жашырат экен. Оюндун шартын түшүндүрө кетели. Биздин экранга ар кайсы жерлер чыгат, ар кайсы жерлер чыгат. Ошону Адилет көрбөйт, Майрамбек көрөт, бирок атын айтпай, ошол жерди жашырып, жакындатып айтып беришиңиз керек. Макул, даярбыз. Адилет, түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Түшүндүңүз. Даярсыздарбы? Даярбыз. Буга дагы убакыт берилет. Анда эмесе биринчи жерди чыгарып берип койсоңуздар. Мындай жыргайбыз да. Дискотека. Ичебиз. Клуб, кафе, Ошол ресторан. жактан бирдемкелер чогуу отуруп алып, баарыбыз чогуу отуруп алып отурган мероприятиянын аты. Мындай. Тойбу? Болбойт. Чогуу баарыбыз отурабыз да. Шерине. Немелер болупчу, коллегалар болуп отурабыз. Чайкана. Жаңы жылга чакул чукул. Корпоратив. Кийинкиси. Биз деген берки көздөн аркы көзгө сүзүп кетебиз деп кой. Кайыкпы? Өткөндө мен деген машинада болуп келатам да, ГАИ тосуп атпайбы, а барбай эле коеюн десем, алып барды Советский Акунбаевага. Наркологический. Биз жакында эле эмеде концерт бербедикпи? Ага. Дворец спортудачы, ошонун чоңураагына бериш керек болот да. Юрмала. Жок, мындай чоңураак, ошону биягыраак эле да, экөөнүн арасы жакын эле. А, филармония. Мондай кепкалар кийип, мындай чынжырлар астына алып. Рэпер. Мондай, иә. Рэпер. Ошо экөөбүз айтышабыз. Ошолор айтышат. Батл. Моментип келип туруп, алдына чыгып туруп, «Айгүл» деп кыйкырабыз да. Роддом. Дальше өткөндө барып, мону үч бурчтук кесип алганбыз деп коем, монтип алып чоюлат деп коем, монтип жейбиз. Пицца. Мондай бак да, бактан кантип эле сушняк кылып ичесиң? Каккайың. Убакыт бүттү, убакыт бүттү. Жакшы. Сегиз жерди туура тапканга аракет кылыптырсыздар. Ивентбек командасына жаза алайын. Сегиз жерди туура тапты мындай. Калгандары туура болуп калды. Иә. Калгандары туура болуп калды. Сегиз эле туура сөз болду. чыкты. Сегиз А, сөз сегиз эле чыкты. сөз чыкты. Баардыгын А, тапканга аракет кылды. Азаматсыздар анда эмесе, Ивентбек командасына кол чабуулар. Мына ушундай оюн деле. Азыр бизде Эббали командасы ойнойт. Алар канчаны табат болду экен, баарыбызга кызык. Анда эмесе кеттик. Анда эмесе көрсөтүүбүздү уланталы. Бизде «Алло, сен кайдасың» деген оюнубузду Эббали командасы ойногону турат. Азыр бизден Максат жашырганы турат. Сиз табасыз, э? Ооба, буюрса, аракет Анда кылабыз. даярсыздарбы? Даярбыз, кеттик. Анда эмесе биринчи жерди чыгарып бериңиздер. Биз Казакстанга баратканда өтөбүз го. Кордай. Барып, эй, сен 16га чыктың, эми сен барып эме кыл, тиги урнага салыш керек жанагы птичка коюп туруп. Бюллетень. Ошо барган жерчи. Шайлоо участок. Кичинекей балдарга барып туруп, жакшы бир эме алып бериш керек болот да. Мына. Машина? Жок, ошолор. Оюнчук машина. Ошонун турган жери. Детский мир. Ол кыргызчасы. Детский мирдинби? Ошол жер. Балдардын буюм тайым сатылып аткан жер. Ошону эмне деп айтабыз? Эмне ошол жер, саткан жери эмне? Саткан жер эмне деп айтабыз? Детский мир дегенби? Жок, ошону эмне деп айтат? Сен мисалга эми сөздөрүн карап тур да, жанагы деген эмне бул? Машина. Жок, ошону эмне деп айтат общий? Общийби? Балдардын бүт ойногон нерсесин эмне деп айтат? Оюнчук. Анан дагы бир сөз бар да, сен кирип дайыма тамеки алам дейсиң го, ошол жерди эмне деп айтабыз? Киоск. Жок, чоңураак. Саткан жерди эмне дейт? Саткан жерди эмне дейбиз? Магазин. Кыргызчасы. Дүкөн. Кыргызчасы дейсиң аны. Короче, Гагарин байке учканда неме учкан? Космос. Жок. Ракета. Мондай эле эме кылабыз го, жана ойнойбуз го, кичинекей топту мындай узун клюшка менен ай деп чапкан. Гольф. Деген оюн. Экөөбүз, короче, чабышабыз да. Бокс. Анан Убакыт ошону бүттү, эме убакыт. эткен жер. Бокс. Отуруңуз, каяка баратасыз? Унутуп калып кеттим. Жок. Короче, эме. Жок, бүттү, бүттү. Азыр убакыт бүтүп калды. Бул команда, так айтканда, Эбали командасы алты жерди туура табышты. Ошону менен бизде Ивентбек командасы дагы сегизди таба алышкан. Ошо менен 2-0 эсебинде Ивентбек командасы алдыда. Кол чаап коелу. Биз кете бербейбиз. Кеттим мен. Эбали командасы, чамдаңыздар, дагы бизде көп оюндар бар, чамдап туруңуздар дейли. Анда эмесе биз дароо эле кийинки оюнубузду уланта берели. Бул «Калппы, чынбы» деп аталат. Кеттик. Анда эмесе биз «Калппы, чынбы» оюнун баштайбыз. Бизде эки командабыз бар, булар Ивентбек жана ошондой эле Эбали командалары. Биздин «Калппы, чынбы» оюнубуздун шарты мына ушундай. Менде карточкалар бар, ичинде «правда, ложь» деп жазылуу, чын же калп деп. Ушуну сиздерге азыр аралаштырып аралаштырып бир командага берем, бирден аласыздар. Мына ошол команда алгандан кийин «правда» же «ложь» деп жазылуу болот да, ошого жараша бир окуя айтып беришиңиздер керек. Калп болсо, калп. «Правда» болсо, чын деп келсе, чындык окуяны айтып бериңиздер. Экинчи команда булар чын айтып атат же калп айтып атат деп табыш керек. Сиздер дагы ошондой эле, калп деп келип калса, айтпаган. калп бир окуя айтышыңыздар керек. Калп айтпаган жаныңыздар кыйналасыздар го эми. Мен эле калп айтам. Калп айтпайм да, ошол калп айт. Келиңиздер анда. Ай, алып коюңуз. Бирөөнү алыңыз. Көрсөтпөйбүз экинчи командага, э? Баарын чачыңыз да. Мына ушинтип эки команда карточкаларга ээ болушту, өздөрү окуштуу болуш керек. Анда биз сиздерден баштай берелиби? Жок, уткандар. Уткан командадан баштайлычы. Уткандар Анда. Кыйын да эми булар. Ивентти командасы азыр 2 баллга алдыда. Мен окуй албайм. Келиңиздер, сиздерден баштай берели. Окуя айтышым керек, э? Окуй айтышыңыздар керек. Өткөндө офистен чыгып атам да, офистен чыгып атып, телефон өчүп аткан да, батарейкасы өчүп аткан аябайчы. Анан таксиге звонить этем, таксиге звонить этип, такси келип калат, телефонум өчөт. Таксиге отурам, таксиге отуруп, зарядкасына саям, ошондо телефон заряд таксиге кетип калыптыр. Анан үйгө барсам, кайын журт келиптир, түн жарым. Анан отурабыз, унутуп калыптырмын телефонумчу, вообще эсте жок. Ошол түнү болсо кайын журт менен бир жумуштарыбыз бар болчу, серьезный. Анан чалыштырайын деп карасам эле, телефонум жок. И каякта калды телефонду? Недавно эле алгам да, жаңы деп кой, кредитке только алдым. Анан айла жок, табыш керек болду. Чыгып алсам, эшикке чыксам, бир да такси жок. Каяктан издейм, эмне кылам, ойлонуштуруп атам. Анан эмеге чалдым, Яндекске, бирөөнүн кетип бараткан немеси менен чакырып бериңиз деп. Чакырып берсем, 470 келди. Серьезно эле да, 470 келди. Ал 470ке түшүп алып. Бир аз кыскартып айтсаңыз болот. Кыскартып, 470ке түшүп алып эле, ошо менен болду, долгасы. 470ке чыгып, эптеп телефондорду күйгүзүп барып, анан тиги таксисттин номерин пробивать этип атып, ошо менен телефонум табылбай кетти. Табылбай калдыбы? Ошондо бул калп айтып атабы, чын айтып атабы? Калп айтып койду, жаман калп айтпады. Окшошпой калды ошо, 470ке чыгып, телефондорду күйгүзүп барып, анан таксист таап, анан таппай калдык. Офистен чыгып анан. Көнтүп атпайбы? Айчы. Демек, калп айтып атат, э? Калп айтып атат, көнчүк. Кичине башы чын аралашып барат, калп айтты дейт да. Ау деп калп айтып. Ау, тияк ау болуп кетти да. Жана же нормально келатат. Демек, сиздердин жообуңуздар калп. Калп. Анда Ау. жооп айтып койсоңуз, көрсөтүп коюңуз карточкаңызды. Мен деле бул правда болчу да, бирок айтып берип атканда, бул чын эле калп айтып атабы же чын айтып атабы деп карап койдум бир сиречи. Жок, оюнду, может, жакшы түшүнбөй калдым окшойт. Негизи чын эле бул нерсечи. Чын эле айтып берем. Аягын телефон жок болуп кеткен, калп айтып салдым окшойт. Ошо ягын жок, ошо ягын калп Булар айтып. Ошол чын жер экен. калп да. Ошондон. Чын экен, бирок карточкасында чын деп жазылып болчу да, чын окуяны айтып келаткан болчу. Бирок калп Анда айтып кетти. Эптеп уруш керек. калдыңыздар. Булар деле. Калп айтып койду. Булардан 1 балл кемисин. Ой. Оюн шартын бузган үчүн. Жок, бул чын айтыш керек болчу, бирок калп айтып койду да. Калп айтып койду, Значит, мыналар утту да, э, бул команда. Мейли, утту силерге бирөө бердик. Бир Аз упай буларды таап аласыз. Мейли эмес. Сиз калп айтып койдуңузбу, э? Этең Жок, аягын силер Этең бүтүр дегенде калп айтып салган. башы чын келатты. Мен ошон үчүн ошого карап туруп айттым да, мисалы, барып туруп, анан телефонун таап, анан күйгүзүп, анан антип. А мен буларды кичине алаксытам деген сыяктуу кылып, ошо туура эмес түшүнүп албадым. Демек, анда булар туура Э, булар тапты деп туура эле. ойлойлу, э? Макул, анда биздин бул командага азырынча бир эсеп бар. Анда сиздерден окуя. Окуяңбы? Баарын айта албайм. Жок, меники жакшы деле эмес, окуй алмайм. Бүт эле өлүп калган да. Неме болот да, бири бирибизди баягы күндө көрүшүп жүргөнгө Баардыгы историялардын окуя баарын окшош билет экенбиз элеби, деп коебуз. Жаман. Келиңиз, анда баштайбыз. Келиңиз, баштайбыз. Короче, кыскасы да, атам чалып калды, а жок, байкем чалып калды. Үйдөгүлөр жакта. Анан байкем чалып эле айтты: «Эй, Максат, каяктасың?» — депчи. Анан айттым: «Шаарда эле жүрөм», — депчи. Анан «Посылка салып үйдү тосуп ал» деп атпайбы. «Эми бир где-то 100 сом бересиң го», — депчи. Анан айттым: «Мен ала аламбы өзүм?» Анан айтып атпайбы: «Ала аласың, анан тосуп аласың, телефон ыртып коем», — деп. Анан «Хорошо» деп чыгып алып, анан на всякий случай деп Талай деген досум ээрчитип алдым машинасы мененчи. Машинасы чоң да, может, кичинекей эмес, чоң жүк келип калса эмне болот, оор болуп калсачы депчи. Анан бардым, барып чалсам, албайт тиги кашайып. Анан бир маалда чалсам, алып калды, «Келатам» депчи. Анан Ош базарга келип кал деди. Ош базарга барып калдым. Барсам, бир брат экен. Анан: «Не, братан, кандайсың, жакшыбы?» «Жакшы». Посылка. Тааныш братпы? Жок, вообще тааныбайм. Анан Сиз дагы ачып эле эмемди бер дедим да. «Канча болот?» — десем, «Могу оор экен, үч баштык болбосочу, мындай эле үч баштык, бирок оор экен», — дейт да. Анан бирок эптеп салдык машинагачы, тиги досум экөөбүз эптеп салып, анан «Канча?» десем. 300 бересиң деп атпайбы. А кой, братан, 200 берейин, такыр болбойт, 300 кашшайып элечи. Анан айла жок, 300 бердим да, анан баш көзүмө садага деп, анан кетип калдым. Келип туруп, анан неме кылып, Муратка айттым: «Сеникинде туруп турсун, анан шашпай алып кетейин, анан көтөрүп кете албайм», — дедим да. Анан ошо менен эле ол браттыкында турду, анан алып кетип калдым да ошо. Кийин алып кеттиңиз, э? Так, азыр бул команда калп айттыбы же чын айттыбы? Жок, негизи ушундай историяларды укканбыз биз дагычы, ушул тема боюнчачы, ушул жаңы эле тема боюнча. Бирок чындыгы бар экен да, бирок арасында мүмкүн мелкий немелерден. Мелкий эмес, негизи тиги карточкадагын табышыбыз керек да биз. Ооба, ошону табыш керек да. Аякта чын эле айтып атат, ооба. Ооба, чын эле айтып атат, бирок. Чын эле айтып атат. Чыны, правда. Сиздердин да. акыркы жообуңуздар чын. Чын эле. Карточкаңыздарды көрсөтүп коюңуздар. Арасына кошуп койдум калп айтты депчи. Тун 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 тун. Ой, чын экен. Анда сиздер дагы бул жак туура тапты деп эсептегенсиздер, 1-1 эсебин бердик. Ошону менен бизде Ивентек командасында 3 балл, а сиздерде 1 балл болду. Оюн шартын бузган үчүн 1 балл кемтип болду же? Жаман чыккынчылык көп болот. 3-1 эсебиндебиз азыр. Урматтуу телекөрүүчүлөр, катарыбызда болуп туруңуз. Ал эми азыр болсо кийинки оюнубуз дагы эң кызык оюн, бул «Жарнама базары» деп аталат. Анда эмесе биз жарнама базарына келип жеттик. Колумда сонун буюмдар келип калыптыр. Бул оюнчук музыкалык аспаптар экен. Мына ушул эки буюмду биз командаларга беребиз. Эки команда болушунча актердук чеберчилик көрсөтөсүздөрбү, эмне кыласыздар, ырдайсыздарбы, ыр жазып ийесиздерби, монолог кылып ийесиңерби, билбейм. Кыскасы, муну силер мактап атканда, жарнама кылып атканда элдер сатып алгысы келиш керек. Буга сиздерге 5 мүнөттүк убакыт берилет. Жазып да алсаңыздар болот, азыр сиздерге барактарды да беребиз. Түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү болду. Анда сиздерге муну берейинчи, силерге муну берейинчи. Анда эмесе биздин убакыт кетти. Командалар даяр болгучакты биз ага чейин жарнама көрүп келели. Анда эмесе көрсөтүүбүздү улантабыз. Бизде жарнама базарында эки командабыз бар. Булар Ивентбек жана ошондой эле Эбали командалары. Анда сиздерге бир топ эле убакыт бердик, болушунча жарнама кыласыздар деген ойдобуз. Кимден баштайбыз? Слабый командадан баштайлы. Жана утканбыз, э, биз, э. Келиңиздер. Слабый деди го. Келиңиздер анда. Биз деле көрүүчүлөргө сатабыз. Ооба, Эбали командасы баштайт. Бул камераны Камерага. карап алып баштай бериңиздер. А, баштай берели, все, кеттик анда. Салам, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биз Халва Шоп телемагазиндесиздер. Сиздер өтө мыкты, көрүп тургандай, эксклюзивдүү биздин кичинекей аккордеон сатып алып атабыз. Сиз азыр төмөнкү телевизордо көрүнүп аткан номурга чалган болсоңуз, биз сизге 50% жана жеткирип берүү бекер болот. Биздин продукт жөнүндө айта турган болсок, эң жогорку сапатта жасалган. Көрүп аткандай, могу кызыл линиялары бул аккордеондун өзүнүн келбетин ачып турган чагы. Биз айта турган болсок, сиз кичинекей кезиңизде крокодил менен Гена Чебурашканы көргөн болсоңуз, мына ушул экини экөөбүз окшоштурабыз. Мен крокодил, бул Чебурашка. Мына ошондой өзүңүзгө бир сонун ролдор жарата турчу сонун продукт. Айта турган болсок, сапатында сөз жок, ля ля зык, мощный. Биз гарантия беребиз. Анан кыргызда жакшы сөз бар эмеспи: «Шагыл болбой жер болбойт», — дейт, а «шайыр болбой эл болбойт» экен. Ошон үчүн сиз балаңызга бул нерсени алып берсеңиз, балаңыздын таланты ачылат дагы, сиздин жаныңызга тура алып ойноп берип турат. Ошон үчүн келиңиз, биздин эң сонун аккордеонду алсаңыз, азыр ушул тапта чала турган болсоңуз, биз сизге экөөбүз лично жеткирип беребиз. Ошон үчүн аккордеонду алыңыздар. Бул аккордеондун мындай ачып туруп, чөнтөккө салып алып туруп жүрө берсе болот, сумка катары колдонсо да болот, дагы эмне кылса болот буну биз. Мындай кылса да болот да, карызы барлардан мындай жашын өтүп кетет мындай. Да, ошон үчүн биздин аккордеон өтө сонун. Биздин аккордеондун сапатына такыр ойлонбоңуздар. Ошон үчүн биз сиздерге Халва Шоп телемагазин сонун аккордеонду сунуштайбыз. Дайыма бизге чалыңыздар, музыкалдуу жашаңыздар, биз сиздердин талантыңыздарды өнүгүшүнө жардам беребиз. Ошон үчүн сатып алабыз. Кана, азыр чал, азыр прям жөн турба, жөн турба, азыр бар дагы чалып туруп бизге заявка деп койчу эле, буйрутма чытаса, кичинекей буттары менен элмирип тып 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 деп жеткирип бересиздер. Бир куплет ыр анан бизден. Ооба, сатып алабыз. Все, биз саттык. Кол чабуулар. Мындай эле банальный болуп калыптыр. Банальный болуп калды. Бери эле отуруп Анда алсам. эмесе биз экинчи командага кезек берели. Биздин Өзүм Ивентбек түшүндүрүп бүтүп алып командасы кандай жарнама кылат болот экен, байкайлы. Биз элден өзгөчөлүк кылалык деп аракет кылдык. Себеп дегенде, азыр эле көрүп кеткендей, базардагыдай эле система. Биз өзгөчө, элге жага тургандай кылып аракетибизди кылдык. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, экранга жакыныраак келиңиздер. Биздин колубуздагы бир өзгөчө ышкырык деп ат коюп койдук. Ушул ышкырыкты сатканга аракет кылалы. Биз жөн отурбай, бир биринчи разогрев ыр менен баштайлы Ыр менен дедик. баштайбыз. Кеттик анда. Келатканда маршрутканын ичинде ай эжеке, түшөсүзбү деп сурадым. Ай эжеке жөн жооп берген ордуна кайра мага как будто деп кураттың. Ай, ай, эжеке, ой, ой, эжеке, ай, ай, эжеке, эй, ой, ой, эжеке. Деген жакшы бир ырларга дагы аябай коштоо кошот. Андыктан ушул куралды алсаңар, жакшы болот. Эгер сиз эртең менен эрте тура албай жатасызбы, сиздин айылыңызда тургузчу киши жокпу, анда биздин курал жардамга келет. Бүттү, бүттү. Жок, сиз эрте тура албай жатасызбы, анда айылдык короздордун ордуна шаардык короз конокко келет. Андан кийинкиси айдаганың беш эчки, ышкырыгың таш жарат деген сыяктуу, бул курал кой кайтарганга, эчки кайтарганга дагы аябай жардамын берет. Үчүнчүсү поэзия, поэзия айтып беребиз ышкырык жөнүндө. Кеттик. О, ышкырык, ышкырык, байлыгымсың, ышкырсам, ышкырбасам таарынып кайгырыпсың. Жаткызбай баламын да ойноймун деп тажатып, улам улам ышкырыпмын. Ышкырык алыңыздар, жан дүйнөңүздөрдү байытат. Бул ышкырык жан дүйнөнү эзет. Ышкырык алыңыздар, сиздер үчүн ыңгайлуу, арзан, керектүү буюм. Кол чабуулар. Баардыгын аралаштырышыптыр болушунча. Анда эмесе биз жыйынтык чыгарат экенбиз. Биздин кесиптештердин айтуусу боюнча, эки командага тең бирден балл берилиш керек, анткени экөө тең мыкты даярданышыптыр деди. Кол чабуулар. Ошол менен бизде Ивент Бек командасында 4 балл, ал эми Эбали командасында 2 балл. Ой, жаман көз кызып айтып атат, үч деп айтып койду. Мына ушундай. Анда кийинки оюнубузга дароо кезек беребиз. Бул «Оозумдан оку» деп аталат. Катарыбызда болуп туруңуздар. Азыр биздин оюнубуздун эң кызык жерине келди. Бул «Оозумдан оку» деп аталат. Адаттагыдай, командалар, бизде экранга ар кандай сөздөр чыгат, сүйлөмдөр чыгат. Сүйлөмдөр дагы орун алмашып чыгып калышы мүмкүн. Кыскасы, мына ошол сөздү бул жака сизге азыр кулакчынды тагабыз, наушникти. Сиз укпайсыз, музыка болот катуу үн менен. Сиз айтып беришиңиз керек, Адилет бул жак табыш керек. Сүйлөм да чыгабы же сөз эле чыгабы? Сүйлөм да чыгат, бирок бирден сөздөн айтып, ошо сүйлөмдү бүтүрүш керек. Все, все. Э? Түшүндүк. Түшүнүктүүбү? Анда эмесе келиңиз. Бир эле сүйлөмбү? Бир Жок, сүйлөм максат болушу мүмкүн, барды эки болушу деген сыяктуу мүмкүн. болуш. Канча сөздү көп тапсаңар, ошончо силерге балл берилет. Жакшыраак музыка коюп. Анда мен музыканы койдум. Майрамбек, мени угуп атасызбы десем, демек, үн чыккан жок, уккан жок окшойт. Анда биз баштайбыз. Буга да убакыт берилет, Майрамбек. Ооба. Убакыт берилет буга дагы, ошондуктан бат бат тапканга аракет кылышыңыздар керек. Бул жактын сөзүн билбей атсаңыз, варианттарды айтып туруңуз, анткени эфирде тынчтык орноп калбасын. Оюңузга келген Вариант болсо айтып. сөздөрдү айтып турасыз. Анда эмесе убакыт кетти, мен музыканы койдум. Биринчи сүйлөмдү чыгарып берип койсоңуздар. Жаман кыйын. Кичине үнүм чыгарып берсең болот. Билесиңби, билесиңби эмнеге биз Билесиңерби, билесиңерби? Бизде Билесиңер биринчи таптың го жана. Бир Жок, билесиңер. Бир эле адамга ылайыктуу сөзбү? Жок, билесиңерби? Билесиңби? Билесиңби? Кийинкисине өтөсүң Билесиңби? болот. Буратино. Буратино. Буратинонун Буратино. Көрсөтмөй жокпу? Апасы, апа. Аппак. Апа, апасы. Абаз. Жок, апа. Апа. Сы. Апасы. Аны. Айтты. Жок, аны, а. А. Ны. Ай. А. А. Ны. Т. Ны. Н. Ы. Н. Ы, э? Н, Н, Н. Н, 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 Н. Аны. Аны. Жаткан, жаткан. Аны билет. Жатат, жатат. Жат, жат, Жатат. кан, кан. Жаткан. Э. А, жаткан. Же, же, Же. Рин. Рин. Тил. Же, Тил. же, Т. же, же, Т, Т. же, Е. Ж, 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 З. З, К. же, Н. же, Е. Убакыт Же. бүттү, убакыт бүттү, убакыт бүттү. Бизде ошондо, билесиңерби, Буратинонун апасы аны жаткан жерин Кагаздар. Билесиңерби, Буратинонун апасы аны Алты. жаткан жер кагаздар менен. жерин. Алты сөз. Жерине чейин жатат. Алты сөз. Жерин тапкан жок. Жерин тапкан жок, э? Бешти эле Жаткан эле, таптыр. жаткан. Жер. Жатканга чейин эле Беш. таптыр. Бешти тааптыр, беш сөз. Жерин. Жер. Ошону менен Жок, нормально. Ивентбек командасы азырынча беш сөз тапты. Ал эми Эбали командасы канчаны табат болду экен, азыр бизге белгисиз. Эч кайда алыстабай туруңуздар. Анда эмесе биз көрсөтүүбүздү Эбали командасы менен баштайбыз. Азыр Максат табат экен, Элмир жашырат. Анда эмесе музыканы койдум. Максат уккан жок, уккан жок окшойт, уккан жок. Анда эмесе даяр болсок, биринчи сөздү чыгарып берсеңиздер, сүйлөмдү. Келгиле. Акырын, акырын. Келгиле. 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 Шаарды. Шаар. Шаарды. Шаарын. Шаарды. Тарын. Шаарды. Шаарын. Шаарды. Шаарга. Шаарды. Тарын. Шаарды. Сагын. Шаарды. Сагыз. Шаар, шаар, Шаар. ды. Шарын. Шаарды. Шарын. Шаарды. Бале, шарын. Шаарды. Тарын. Кийинкисине өтөрчү, кийинкисине өтөр. Коз. Коз. Кылабыз. Я. Кылабыз. Акырын Я. сүйлө. Кылабыз. Запись. Билбейчи. Кылабыз. Кылабыз. Шарындабыз. Кылабыз. Кы. Я. Кы. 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 Ла. Кы. Кылабыз. Кылабыз. А. Көгүчкөндү. Көгүчкөндү. Кө. Күч. Кө. Көгүч. Түз. Көгүч. Кө. Көгүчкөндү. Көр. Көгүчкөндү. Көрүшкөнбүз. Көгүчкөндү. Көрүш. Убакыт Көр. бүттү, убакыт бүттү. Көр. Убакыт бүттү. Я. Убакыт бүттү. Эле. Көгүчкөндү. Шаарды десем, шаарга дейсиз да. Эки. Жок, шаарды окуган жок. Бир, эки, үч, үчөө эле. Келгиле, кооз, Кооз. Кылабыз дегенди тапты. Коозду таптыңыз, кылабыз таптыңыз. Үч сөз тапты, э? Ооба. Ошону менен Оорураак сөздөр окуп атасыңар деле. Булардыкы мындан узун болчу. Анда эмесе ушуну менен оюнубузду жыйынтыктабайбыз, дагы бир оюнум бар, эч кайда алыстабай туруңуздар. Ага чейин биз канча балл алганыбызды айтып коелу, э? Ошону менен бизде Ивентбек командасында беш упай болду, ал эми Эбали үч. командасында Эки эле. 2 балл боюнча калдык. Анда эмесе «Жылдыздарды табабыз» аттуу кийинки оюнубузду баштайбыз, эч кайда алыстабаңыз. Анда эмесе биз «Кайсы жылдыз» оюнуна кезек келип жетти. Бизде болсо командабыз Эбали командасына келе бир кол чаап коелучу, э. Эбали. Эбали. Мына ушул команда азыр табат. Элмир табыш керек, аны Максат жашырат. Анда бул жака бизде дүйнөлүк кыргызстандык жылдыздар чыгат. Кыскасы, ырчы болобу, актер болобу, балким инста жылдыз болушу мүмкүн, айырмасы жок. Ар кандай жылдыздар чыгат, сиз аны айтып бериш керек, жакындатып ырын айтсаңыз болот, киносун айтсаңыз болот. Ырын айтсак, табылат да. Табыш керек да. Атын айтыш керек. Болду. Ырдап берсем болобу? Болот. До конца ырдап болбойбуз. Кыскасы, тапканга аракет кылыш керек. Даярсыздарбы? Бизди кумир тутуп атасыңарбы, экөөңөр? Силер Буга да үйрөнүп. убакыт берилет, бат тапканга аракет кылыңыздар. Кеттик, биринчи жылдыз. Атасы куудул, атасы Манас куудул. Алыкулов. Бул кыз. А, кызбы? Ырчы. Айпери Көбек кызы. Всё. Мунун баласы дагы алып барат, атасы да алып барат. Атасы чоң лиганы, а баласы кичинекей лиганы. Масильниковдор. Аты? Атычы, аты? Аты. Кетти, кийинки. Макул, кийинкиси. Азыр айтабыз. Бул деген орус ырчысы, аял десем болот да. Татар улутунан. Татар улутунан. И анан аты да кыска эле. Анан эме деген ыры бар. «Звезды поднимаются София. выше». Отурса, Алсу. А, молодец. Ага. Депутат. Бияктыкы, биздики? Кыргызстандын Жогорку Кеңешинин депутаты. Тааныбайм деп. Анан эме кылат да. Очки тагынат дайыма. Анан орусча шаарда өскөн депутат да булчу. Очки тагынат постоянно, э? Дайыма очки тагынат. Атын. Кара очки тагынат да. Тааныдым, бирок атын таппай атам. Анда дальше. Кийинкиси. Ага, кийинкиси. Бул деген эме, киноактриса. Ричард Гир менен тартылган. Анан эме кылат да, тиги свадьбадан качып кетип кала берет го. Чачы. Джулия Робертс. Ага. Бул деген эттен кийим кийип алып ырдап чыккан аялчы. Эттен кийим. А а а а а на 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 э э Котуш, на дагы, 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 на на дагы. на на. Убакыт бүттү. Ай, ушуну табыш керек болчу да. Ай, ушуну эртерээк келиш керек эле. Кийинкиси дегенде кайра. Леди Гаганы таппайсың келе. Ырдап берет. Леди Гага. Леди Гага, Леди Гага. Леди Гага. Эртерээк коюш керек болчу. Ошону менен бизде төрт жылдызды Элмир туура таптыр. Кол чаап коелу, азаматсыздар. Анда эмесе ушул эле ордубуздан чыгып отурабыз. Отуруп эле ошондой. Ушул эле оюнду азыр бизде Ивент Бек командасы ойнойт. Катарыбызда болуп туруңуз. Анда биз оюнубузду баштайбыз. Ушундай эле оюн сиздерге келет, ушундай эле жылдыздар келет. Оюнга даярсыздарбы? Сен билесиң да, мен кимди тааныйсың, кимди тааныбаганымды. Кечээ байкелер чыкпайт да мыяктан. Же эмне, жана Робертс тияк бияктан чыкса, кете бер дальше деп, дальше деп эле кете бер. Вандам, тааныйсыңбы? Макул. Макул, анда эгер таппай калсаңыздар, кийинкиси деп кете берсеңиздер болот. Анда убакыт кетти. Биринчи жылдыз. Өлө бат баттан сөз айтып таштайт деп кой бир. Эминемби? Эминем, красавчик. Ага. Там бир кичинекей кезде бир эки узбечка бар болчу. Эмеби? Эки узбечкалардын эже сиңди, бирөө асынып калган, прикинь. Фатима Зухрабы? Ошону ойногон. Шахзода. Ага. Дальше кете берсинчи. Кийинкиси. Немеде, Дом 2дагы өзүнчө эле фифачка. Эме да, елки палки. Инста. Ким эле? Жылдыз. Ошондо. Бузова. Ага. Кете берсин, кете берсин. Тапты. Таанып болду. Айтып бер, айтып бер. Ладно, кеттик. Актер, ай, макул, кийинкисин коелучу. Кийинкиси. Эме, Анджелина Джоли менен дайыма аткарат. Брэд Питтпи? Красавчик. Ага. Кете берсин. Өтө ырдайт, өзү жаш кыз аябай, там ата энеме деген, а энем менен атаке. Айым Айылчиева. Аха. Бүттү. Табып салдык да биз, э. Калганын таппай калдыңыздар. Анда эмесе биздин оюнда бүгүн Ивентбек командасы беш жылдызды туура таба алышты. Ошону менен бизде алты упай, алты упай Ивентбек командасында жана ошондой эле Тур, Элмир, кетти. Эвали командасында 2 балл боюнча калды. Биздин урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин оюн ушуну менен соңуна келип жетти. Ошону менен бүгүн Ивентбек командасы 6 балл менен алдыга чыгып, бүгүнкү Халва шоу программасынын жеңүүчүлөрү болду. Кол чаап коелу. Азаматсыздар, азаматсыздар дейли. Ал эми азыр болсо уткан командага бизден сонун белектер бар, белектерди тапшырабыз. Оюн жактыбы сиздерге? Оюн жактыбы? Билбейм. Эми утулган кишиге анча болбой калат. Акыркы оюнду бир кайталап кое берчи. Кайра баштанбы? Биздин катардан эч кайда алыстабай туруңуздар, биз бир аздан кийин кайрадан жолугушабыз. Анда эмесе биздин Халба шоунун эң соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Бул биздин келген конокторго жана утуучуларга сонун белектерибиз бар. Бул Манас кинотеатрына экиден уткан командабызга беребиз. Бул сиздерге. Кол чаап турбайсыңарбы? Баракелде, баракелде, баракелде. Жана биз баягы утулган командабызды да жөн куру кол кетирбейбиз. Бул Эрем фитнес клубуна сиздерге дагы экиден чакыруу. Арыктоого агайга төрт. Ооба, сиздерди байкадык, анан дароо ошол жака чакырып. Тиги бир абонементпи же кандай, бир эле эмегеби же бир Ооба. айга? Бир жолудан барсаңыздар болот. Белегиңиздер кут болсун. Эфир жакты сиздерге? Ооба, жакшы болду. Бүгүн бизде конокто Эбали командасында Максат Надырбеков жана Элмир Мирбековдор болду. Кол чаап коюңуздар Эбали командасына. Жана ошондой эле бүгүнкү Халба шоунун уткан команда Адилет Темирбеков жана Майрамбек Турарбековдор болду. Кол чабыңыздар, азаматсыздар. Анда эмесе ордубуздан турабыз, ордубуздан турабыз. Бизге музыка берилет, бийлейбиз. Eagle Double G. Eagle Double G.